Борбор Азия чоң мамлекеттер үчүн эмне үчүн керек бул чөлкөм? Мына, эгер мына географияга караганда эле, мындай карасаңыздар, биздин Борбор Азия өзүнүн аты менен эле айтып атат да, борбордо турат да биздин регионубузчу. Евразия дагы борбордо турат. Баардыгын карагандачы, Борбор Азия региону өтө мындай стратегиялык жагынан дагы өтө мындай маанилүү регион да. Анан биздин беш мамлекетибиздин орду дагы, ролу дагы аябай күчтүү болуп атат будачы. Себеп, эгерде биздин мамлекеттер менен эл аралык коом, ар бир мамлекет өзү мындай бирдикте иштесе, өзүнүн баягы салымын кошсо, анан кийин ролу дагы, орду дагы биз менен жакыныраак болот деген ниеттерин билдиришет да. Ортодо турган мамлекеттер, мындай Евразияда, материкте турган мамлекеттер абдан кызыктуу баардыгына элечи. Кимиси канчалык күчтүү кызматташтыкты түзсө, ошончолук өзүнүн дагы мындай таасирине, анан кийин мүмкүнчүлүктөрүн жүргүзгөнгө, саясатын жүргүзгөнгө дагы аракеттенишет да. Бул аябай мындай биз үчүн приоритеттүү, анан кийин аябай мындай, кандай деп айтайын, бир артыкчылыктардын бири да. Себеп, мындай мүмкүнчүлүктү биз пайдаланыш керекпиз, Борбор Азия мамлекеттеричи.